Малды алганыбыздын себеби, биз негизи тоок багытында баштаганбыз. Анан тоокту 2 жылда бир алмаштырып туруш керек. Ошол убакта кайра жаңыртыш үчүн акча каражаты эме жетишпей калат. Анан атабыздын малы бар эле, аны улап, Арашан багытындагы койдон алдык РСКнын жардамы менен. Ушул учурдан пайдаланып, РСК Банкка чоң ыраазычылык билдирип кеткибиз келет. Эмне дейин, бул аялдардын ушинтип мээнеттенип, өзүн өзү изденүү менен ушундай чоң жоопкерчиликке багыт алып отурабыз. Албетте, бул банктын аркасы менен, алардын чоң колдоосу менен болуп жатат. Дагы да бир жолу ушинтип ыраазычылык билдирип кетким келет ушундай бизге чоң жардам бергендерине, бизди колдогонуна, бизге багыт бергенине. Жалгыз ушу менин колуман келбейт болчу. Аркада сүйөп турган жолдошум, балдардын аркасы менен ушул чоң ийгиликке жетишип атабыз. Анан.